Ош шаарынын Петилетка айылында биринчи жолу балабакчанын курулушу башталды. Курулуштун капсуласын калаа башчысы Айтмамат Кадырбаев салды. Бакча 120 орунду болуп, сметалык баасы 47 миллион сом. Ал эми тендердик баасы 24 миллион сомдон ашып, республикалык бюджеттен каржыланат. Ошол тендер өткөзүүнүн максаты дагы ошол ушунда болуп атат. Ошол тендерден экономия болгон акчаны биз ошол экинчи багытка жумшап, ошол окшогон социалдык объекттерди көбөйткөнгө аракет жасап жатабыз. Петилетка айылында буга чейин балабакча болгон эмес. Жергиликтүүлөр үчүн балабакча маселеси негизги көйгөй болуп келген. Ал эми жаңы бакчанын курулуп баштаганын көрүп, айыл тургундарынын кубанычында чек жок. Тарбия уясы 2016 жылга бүткөрүлөт деп айтылды. Шаарда кыйналып жүрдүк да. Өчүр тийбейт дейт, өчүр жок, бала места жок дейт, эптеп кичине бир белелерди кылып жүрүп анан зорго киргизип аттык эле. Эми кудай шүгүр мына бүтүп калса жакшы болуп калар эми, эс сатыбыз бүтүп калса. Азыр болсо Ош шаарында бир эле убакта 5 балабакчанын курулушу жүрүп жатат. Баары шаар четиндеги айылдарда. Учурда Ош шаарында 39 миң бала бакчага баруусу керек. Азыр 14 миңден ашууну гана бакчадан тарбияланууда. Дагы 100 орунду 55 бакча курулганда гана шаарда жашаган балдардын баары бакчага бара алышат. Араван, Карасуу, Нокат жана башка райондордон келип жашап, бирок туруктуу каттоодо турбаган калк абдан көп. Алардын балдары дагы бүгүн шаарыбыздагы балдар бакчасына барып жатышат. Ошондон улам дагы бизде балдар бакчасына муктаждык абдан көбөйүп кетүүдө. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын сайтында 3000ден ашуун бала бакчага кезек алган. Курулуп жаткан бала бакчалардын үчөөсү быйыл күз айларында пайдаланууга берилсе, жалпы 405 орун пайда болот. Актиле Гүлжигит кызы Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош шаары.